кыйраган жердеги тазалоо иштери эртең токтойт. Өкмөт авиакырсыктан үй бүлөсүнөн ажыраган эки баланы коргоо жана асыроо документтерин толтуруу боюнча өзүнчө план иштеп чыгууда. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде таныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асели Бусурманкул кызы, саламатсыздарбы. Учак кырсыгынан атайыне бир туугандарынан ажыраган эки баланы коргоо жана асыроо документтерин толтуруу боюнча өзүнчө план иштелип чыгууда. Бул маселе премьер-министр Сооронбай Жээнбеков өткөргөн жыйында талкууланды. Өкмөттүн маалыматына караганда учурда 7 жаштагы Жашыл Шералиев жана 8 жаштагы Султан Абакиров чоң ата чоң энелеринин колунда. Балдар катталган Чүйдүн Сокулук районунун жана Бишкектин 1 май районунун социалдык өнүктүрүү башкармалыктарында аларды коргоо жана камсыздоо пландары түзүлүдү. 16 январдагы учак кырсыгынан эки бала ата энеси бир туугандарынан ажыраса үчөө энесин жоготкон. Алар азыр аталарынын колунда, улуусу быйыл 17-ге чыгат, эң кичүүсү 6 жашта. Учак кыйраган жердеги тазалоо иштери 28 январ күнү токтойт, бул тууралуу өкмөткө өткөн жыйында айтылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, учурда ал жерде 8 дана атайын техника жана 50 адамдан турган куткаруучу бригада иштеп жатат. Бүгүнкү күнгө карата айрым жерлердин үстүнкү катмары толугу бойдон алынып, атайын реагенттер менен тазаланды жана үстүнө кум шагыл төшөлдү. Лайнердин калдыктары ташылып чыкты, айлана чөйрөнү коргоо агенттигинин адистери айылдагы аба таза экенин аныктады. Кырсыктын кесепетинен жалпысынан 186 миллион сомдук зыян келтирилгени алдын ала эсептелинди. 26 үй жараксыз деген бүтүм чыгарылды. Сузакта жери көчкө жүргөн айылдан 26 адам көчүрүлдү. Алар 4 үй бүлөнүн мүчөлөрү. Үйүн көчкө баскан 2 үй бүлө туугандарыныкына көчкү коркунучундагы 2 кожолуктагылар Сузак райондук Токой Чарба ишканасына көчүрүлдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргенде, кечээ саат 15:30 чамасында көчкүнүн көлөмү 65 миң метр куб экени аныкталды. Азыр адистер кырсык чыгымдарын эсептеп жатышат. Мындан сырткары кооптуу аймак боюнча мониторинг департаменти изилдөө жүргүзүдү. Жабыркагандарга бүгүн таң эрте Оштон гуманитардык жардам жөнөтүлдү. Эске салсак, 26 январда катталган жер көчкү Сузактын Кызкөл айылында 2 үйдү жана 2 жылкыны басып калган. Чоң Алайда түндө 2 жолу жер титиреди. 2 жолу тең силкүнү күчү очогунда 3 балга жетти. Кыйроолор жок, өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, 1 жолу жер титирөө түнкү саат 12:00 катталды. Очогу Бордөбө айылынын түштүктө карай 8 чакырымда орун алды. 2 силкүнү саат 1:55 кайталанып, очогу ошол эле Бордөбөдөн түштүктө карай 9 чакырымда болду. Бордөбө айылында жер титирөө 2,5 балл сезилди, кыйроолор жана курмандыктар жок. Кыргызстандын өзгөртүлгөн конституциясынын тексти жарыяланат. Бүгүн президент Алмазбек Атамбай баш мыйзамдын расмий редакциясын жарыялоо тууралуу жарлыкка кол коёт. Бул тууралуу президенттик аппараттан кабарлашты. Былтыр 11 декабрда өткөн референдумга шайлоочулардын 42% катышып, конституцияга киргизилип жаткан өзгөртүүлөргө макул деп 80%, ал эми 16% каршы деген добуш берген. Анын жыйынтыгы менен расмий текстти жарыялоого даярдык көрүү боюнча мекеме аралык иш тобу түзүлгөн. Бул топ ишин жыйынтыктаганы 23 январда белгилүү болгон. Эми Жалал Абад шаарында жашап, бирок каттоосу башка жакта болгон ата энелер бала бакчага 1200-1300 сомдон төлөшөт. Бул шаардыктар үчүн белгиленген төлөмдөн 500 сомго кымбат. Шаардык билим берүү башкармалыгынын бала бакчаларга карата чыгарган бул чечимине ата энелер нааразы болууда. Ал эми адистер мындай чечимдин өзү эле бөлүп жаруу менен барабар экенин айтышууда. Мындай токтом качан жана эмне себептен чыгарылганын учурда ата энелер буга кандай көз карашта болуп жатканын аймактан кабарчыбыз Кылымжан Азамат кызы изилдеп көрдү. Сузак районунун тургуну Ражап Жакыповдун небереси шаардагы бала бакчалардын биринде тарбияланат. Ал жаңы жылдан тартып бакчадагы төлөмдөрдүн өзгөрүүсүнө макул эмес. Айрыкча бакча акысын минтип тандоо жолу менен кымбаттатууга нааразы. Бул шаарда каттоосу жок ата энелерге чоң кыйынчылык жаратат деп даттанат. Мен Орто Азиядан болом. Неберем ушу жалабатка садикке келет бирөө. Анан ошо 1200 кылып көтөрүп ийип берем, ошо мурда боюнча эле калса жакшы болот эле. 6 садик жашында да. Ошо 6дан бирөө эле келет, да? Бирөө эле келет калган үйдө. Анын бардыгына төлөш үчүн 10 000 акча кетет да.
Ички мигранттар үчүн Жалал-Абад шаарында мектепке чейинки билим берүү акысын кымбаттатуу боюнча чечим 2014 жылы эле кабыл алынган. Анда 10 сааттык балдар бакчасындагы акы 1200 сом, баланы 12 сааттан ашык караган мекемеде төлөм 1300 сом деп белгиленген. 3 жылдан бери бул буйрук боюнча тургундарга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн билим берүү башкармалыгы жаңырган жылдын 1 январынан ишке ашыра баштаган. Биздин номер 14-чү ак тилек балдар бакчасында 180 бала тарбияланат негиз ушул учурда. Ошол тактоо учурунда бизге 30 бала шаардан сырткаркы аймактан келгендиги такталды. Жалал-Абад шаардык билим берүү башкармалыгы тиешелүү буйрукту жергиликтүү кеңештин 2014 жылдын 12 мартындагы токтомуна негиздеп чыгарган. Биринчи кезекте шаар тургундарынын балдары бакчага кабыл алынсын. Эгер бош орун болсо гана айылдан келгендердин балдарын тамак аш акысын толук төлөө шарты менен кабыл алсын деп токтом чыгарып беришкен. Сайттерди кыдырсаңыздар, бардык сайттер толгон. Бир эмеде 2 бала жатат. Бир эмедечи керебетте 2 бала жатат. Ал бүгүнкү күндө деле, потому что жылдан жылга садикке бара турган балдарыбыз көбөйүп атат. Жылдан жылга элдин саны көбөйүп атат. Жергиликтүү бийликтин биринчи милдети өзүбүздүн шаарыбыздын тургундарыбызды камсыз кылуу. Жалал-Абад шаарында жалпы 22 мамлекеттик бала бакча бар, анда 4,5 миңге жакын бала тарбияланат. Буга чейин баарынан бирдей чогултулуп келген төлөм 800 сом. 4,5 миңдей баланын канчасынын шаарда каттоосу жок экенин билим берүү башкармалыгы азыр тактай албады. Анткени айылдан каттоосун чыгарып шаарга койгондор көбөйүүдө. Биз азыркы мезгилде бул боюнча дагы катуу көзөмөл жүргүзгөндүктөн ошо окшогон нааразылыктар жаралып атат да. Ушул шаарда турган учетун тастыктай турган документти талап кылганда көбүнүн шаарда мындайча айтканда пропискасы жок болуп чыгып атат. Ошондуктан нааразылык болуп атат деп мен түшүнөм да. Биздин шаардын мэри, депутаттык корпус ошол жанакы балдар бакчасынын курулушун жөндөө маселени кайра карап чыгыш керек дагы. Ал эми жанакы төлөмдөр болсо эми төлөмдөрдү дагы жөнгө салыш керек. Анткени мындай эки ача мамиле жасашканга эч кандай мүмкүн эмес да. Эгер Жалал-Абад шаардык билим берүү башкармалыгынын буйругу жана жергиликтүү кеңештин токтомуна таянсак, калаада каттоосу бар балдар үчүн айына ата энесинен 800 сомдон алынса, калган 400-500 сомду жергиликтүү казына каржылап келет. Ага ылайык өткөн жылы мэрия 14 млн 103 000 сом бөлгөн. Быйылкыга билим берүү башкармалыгы 17 млн 219 000 сом сурап жатат. Бирок быйылда жергиликтүү кеңештен 14 млн сом чегерүү пландалууда. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал-Абад шаары. Шашылыш билдирүү Кыргызстандын тоолуу жолдорунда кар көчкүтүшү кооптуулугу жаралгандыктан өзгөчө кырдаалдар министрлиги жолго чыккан жарандарды сак болууга чакырды. Маалыматты аталган министрликтин маалымат кызматы таратты. Анда айтылгандай, Төө ашуу, Ала бел, Чычкан капчыгайы, Көкбөл ашууларында кооптуулук сакталат. Андан сырткары жолго чыккандар Мырзаке, Каракулжа, Алайку, Алабука, Канышкыя, Красная Горка, Акташ, Казарман, Акталчат жана Каракол эңилчек гана жолдорунда сак болуу керек. Көчкү коркунучунан сырткары жолдо тайгак болуп, муз тоңуп, күрткү жаралат. Учурда коопсуздукту камсыздоо үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги Бишкек, Ош, Ала Бука, Канышкыя, Уна жолдорунда кар көчкүлөрүн атайлап, аткылап түшүрүү иштерин алып барууда. Сиздер кабарлардын түшкү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайттан дагы кайталап көрсөңүздөр болот. Биздин сайт Ынтымак чекит кези сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, ар дайым жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта калыңыздар. Аба ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today соода маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.
Бик офисі – чыныгы сулулуктың, жақшылықтың жана ден сулулуктың символы. Шардағы бардық сауда түйіндерінің тапсаңыздар болады.